Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр! Кайрадан «Халва шоу» башталды. Демек, сиздер менен биз көрүшүп турганыбызга чексиз кубанычтабыз. Ал эми бүгүн студияда адаттагыдай эле жалгыз эмесмин. Биздин студияга келген коноктор бар болгондо дагы, бүгүн өзгөчө кыйын, шок жигиттер келди десем болот. Алдыда кызыктуу оюндар болот, катарыбызда болуп туруңуз. Биз баштадык. Анда эмесе, «Халва шоудо» бүгүнкү биздин конокторду дароо эле тааныштырып баштайлы. Нургазы Казалиев, тамада, кош келиңиз, кол чабуулар. Нургазы, үйлөнгөн кандай экен? Башында жакшы. Башы эле. Кудай берсе, Куш жакшы. бек болсун. Чоң рахмат сиздерге, рахмат. Жубайыңыз дагы чыгармачылыкта жүргөн кыз окшойт, э? Ооба, чыгармачылыкта. Кудай берсе, жар жар айтат. Жакшы. Кушубосу бек болсун, э, баарыбыз куттуктайбыз. Рахмат. Нургазынын жанында отурган жигит Улан Шайлоев, музыкант, кош келиңиз. Чоң рахмат. Музыкаларыңыз жакшы эле жүрүшөбү? Кудайга шүгүр. Улан деген ким? Мен Улан деген азыр биринчи жолу угуп атам да. А, мен Улан деп тааныбайт, в основном Борсок дейт. Борсок дейт. Эми окшош да. Жакшы. Эмнеге Борсок? Эми мурун жаш кезекте тамашоо, КВНдерге катышып калгандан «Беш борсок» деген командада ойночубуз. Анан кийин баягы Уланды тааныйсың дегенде, кайсы Улан деп эметкенде, Борсокчу, Борсокчу деп калган. Ошондон кийин кеткен Борсок. Кыргыз элинин несине Борсок деп. Анда сизди Борсок деп берсек болот экен. Болот. Уланды тааныбайт. Жакшы, анда. Ушундан азыр Борсок деп болуп калдым өзүм. Жакшы, анда Нургазы, Борсок. Сиздердин команданын аты кандай болот? Борсок боло берсинчи. Борсок, э? Борсок боло берсин. Борсоктор да эле. Борсок, борсоктор. Борсоктор командасына кол чабуулар. Кош келиңиздер дейли. Ал эми борсокторго атандаша турчу биздин кийинки команданын азыр атын билбейбиз, өздөрүн тааныштырып өтөлү. Шумкар Абилов, актер, блогер, кош келиңиз. Шумкар, көбүнчө сиздин ушул баягы кичинекей балдарды тураганыңызды көп көрөбүз да, эмне үчүн? Мен кичинекей балдарга негизи жакынмын. Анан Көп балдарым бар да. Незаконныйбы? Жок, кичинекей балдарга анан баардык эле жер жүзүндөгү баардык адамдар жакын болот болуш керек деп ойлойм. Анткени кичинекей балдар эми кичинекей балдар да, наристе да. Бала деген бала. Бала. Башкача. Ошондуктан аларды көбүрөөк турайсыз, э? Ооба. Жакшы экен. Ал эми бул команданын дагы бир мүчөсү Канатбек Шабданбеков, пранкер, тамада, көп сүйлөгөн жигит. Кандай пранктар тартып атасыз? Акыркысы кандай болду? Ар кандай тартып атабыз. Акыркы убакта чын эле бир айдан бери Бишкек шаарын смог каптап, ошол смогду кантип кетиребиз? Элдердин баары уже ойлоно баштаганда, биз чыгып, элдер менен чогуу желдеткичтер менен кетирдик. Эртеси эле асман ачык, азыр кудайга шүгүр, смог жок. Азыр дагы элди алдап өттү, э? Ал эми Шумкар, Канат, сиздердин команданын аталышы кандай болот? Красавчиктер. Ооба. О, красавчиктерге кол чабуулар. Анда эмесе, Красавчиктер, урматтуу борсоктор деп. телекөрүүчүлөр, бизде борсоктор жана красавчиктер командалары болду. Алдыда эки команда таймашат. Кызыктын баары алдыда. Ал эми азыр болсо биринчи оюнубузду баштайбыз. Бул «Буквоед» деп аталат. Кеттик. Ал эми биздин биринчи оюнубузда, «Буквоедте», эки команда жарышат. Командалар, сиздерге азыр мен суроолорду берем. Суроолорго бат бат бир мүнөттүн ичинде жооп берип бүтүшүңүздөр керек. Болгону сиздерге бир гана тамга берем, ошол тамгадан башталган гана жооп болуш керек. Түшүнүктүү болдубу? Ката болсо деле болот, болгону токтоп калбаш керек. Тамадалар барбы деп коеюн. Анда эмесе биз баштайбыз. Биринчи кайсы командадан баштайлы? Красавчиктерден баштайлы. Красавчиктерден баштап көрөлү анда. Красавчиктер. Сактайт деп атпайбы. Сиздерден ким ойнойт? Шумкар. Бирөөңүздөр ойношуңуздар керек, экинчисиңер жардам берсеңер болот. Болот, э? Ойно. Сен ойно. Кандай кылып? Бул актер да, бул деген актер Мен сабак да деп берет. турайын. Орусча, кыргызча? Кыргызча. Ойноп, мындай ойнош керекпи же сөз менен эле айтыш керек? Сөз менен эле, жооп эле. Мен А, суроо всё, берем, хорошо. жооп эле. Анда Канат ойноп баштай, сиз жардам Мен берсеңиз жардам. болот. Анда эмесе биздин биринчи мүнөт башталды. Сиздерге менин суроом. Анда эмесе баштадык. Сиздерге берилүүчү тамга бул е тамгасы. Е. Болгону еден баштап гана жооп беришиңиз керек, Канат, э? Анда эмесе биринчи мүнөт башталды. Коёндор эмне жакшы көрүшөт? Йо. Эмнени? Езди го, езди. Аяз ата каякта уктайт? Эшикте. Мамлекеттик структурадагы кызмат? Эшектер. Бул сөздү улаңыз: мен жекшемби сайын. Мен жекшемби сайын. Эшек минем деп кой. Эшектерди көрөм десең. Башка сөздөр менен алмаштырыш керек. Мен Европага барабыз. Мен жекшемби сайын. Япониядагы эң көп ат ысым? Ясико. Аракет кылыш керек деген сөздүн синоними? Эшикке чыгып иште. Электр тогунан эмне чыгат? Эч нерсе чыкпайт. Маанайды кантип көтөрүү керек? Если чё. Жылдыз төлгөңүз ким? Эшек, эчки. Сиз сүйгөн бий? Езгинка би. Убакыт бүттү. Сиздерге азыр бул жерде 10 суроо берилиптир. 10 суроонун тогузуна канааттандырарлык кылып жооп бердиңиздер. Кол чабуулар. Сиздерге түшүнүктүү болдубу? Тилерге мягкий знактар берип. Бирок Нургазы. Анда эмесе, борсоктор сиздерге жактыбы оюн? Жакшы. Анда борсокторго биз ш тамгасын беребиз. Анда эмесе кеттик. Кимибиз ойнойбуз? Айпер. Мен ойнойм. Нургазы ойнойт. Красавчиктер, бир аз акырыныраак отурабыз. Нургазы ойнойт, ш тамгасы башталды, биринчи мүнөт. Адамдар эмне менен жуунат? Шампунь. Алар мурда Моссоветте дайыма турушкан? Шаардыктар. Кандай козу карындар адам өмүрүнө зыян? Шалакы. Сүйүктүүңүздү эмне деп эркелетесиз? Шаби. Шукам, шукам. Кандай сөз эң жаман угулат? Шакал. Корабльде дайыма жетпейт, ал эмне? Шаар. Көчөдө эмне кылган уят? Шыкырган. Жаңы жылга эмне белек аласыз? Шоколад. Жолдордогу аңдарды эмне менен жабышат? Шым. Шым менен. Монголдордун күрөшү эмне деп аталат? Шумо. Бою узун арык кызды телефонго эмне деп сактайт элеңиз? Шустрая. Бир баш жакшы, эки баш андан эмне? Шамал. Сиз жаман көргөн мугалим? Шайыр эже. Шайыр эжем. Итиңиздин аты кандай? Швабра. Кол чабуулар. Убакыт бүттү. Биз болсо 13 суроо бергенбиз, 13 тең жооп берди деп табылды. Кол чабуулар. Азаматсыздар, ал эми азыр буквоед биздин рубрикабызда борсокторго көбүрөөк жооп бергендиги үчүн бир упай борсокторго кетти, 1-0 эсебинде. Азаматсыздар дейли. Ал эми биз болсо кийинки оюнубузду баштайбыз. «Алло, ты где?» деп аталат. «Алло, сен кайдасың?» деп аталат. Биз баштай берели, кеттик. Халва шоудо «Сен кайдасың» деген рубрикага кезек келип жетти. Бизде болсо борсоктор ойнойт азыр. Борсоктор командасынан Нургазы табат. Улан болсо өзү бул жактагы чыккан сөздөрдү жашырып айтып бериш керек, бирок жакында да айтып бериш керек. Сиздерге оюн түшүнүктүү болдубу? Түшүнүктүү. Анда эмесе буга сиздерге убакыт берилет, буга дагы 90 секунд убакыт берилет экен. Бир канчасы чыгат, ошонун баардыгын жетишкенге аракет кылышыңыздар керек. Алмашып алсакчы? Болот. Сен Кимиңиз? билбейсиң шаардын, мен билем. Шаарды эле кылбайт да, бул буюмдар кылат. Баардык кел жерде алмашабыз. ошондой. Жок, шаардын ичинен кылат да. Айырмасы жок. Каалагандай. Каякта. Сен айта албайсың, сен эле турчу, мен айтам. Анда Жакшы, брат. баштай берели. Анда биринчисин чыгарып бере бериңиздер. Мен постоянно музыка коем го. Ноутбук. Жок, эми ноутбук эмес, эме. Короче, сен за эме тойдон эметкендечи, баягы ойлондурганда мен суроо берем го. Короче, барабанды эметет го. Программанын биринчи музыкасы эмне кетет? Программаны тапкыла дегенде. Угадай мелодию. Жок, угадай мелодиядан кийин. Программаны табабыз, саундтрек программаны табабыз. Мен биринчи музыка кетет. Фанфар. О, беттиң менен азыр чыгасың ал фанфарга. Жа, сен программаларды табасың азыр, музыкантын коюп берет азыр бир музыка, саундтрек программалардын программа. Барабан. И ошол эмне? Барабан крут эткенде. Программанын аты. Поле чудес. Кийинкиси. Ошентип эле айтпайсың. Билбесеңиз, кийинкисине өтсөңүз болот. Эме, баягы билесиңби, кантта тойго келгенде келбеди эле погондор. Офицер. Жок. Военный, милиция. Жок, эмнени төлөш керек тамадылар? Налоговый. Ошонун кыргызчасы? Салыкчылар. Болду. Кийинкиси. Өзүң эле иштеген жерден тигесиң, ошо эмне, реанимациянын ичи абабы, тихо идет. Жандандыруу бөлүмү. Тихо идет. Операция. Кийинкиси. Өткөндө Адис экөөбүз, билесиңби, үчөөбүзгө бир жака көтөрүп баратпадыкпы? Лифт. Кийинкиси. Мен окуган жерим. НАЦ. Жок, мен окуган жерим, мен шылдыңдай бересиң го, а бул тим эле. Жок, школа. Эмне эле ошол мен окуган жерим, а бул эме да, бул акылдуу да, бул эме Убакыт да. бүттү. Гимназия. Таап калды. Убакыт ушуну менен бүттү, азаматсыздар. Чогуу жүрүп жаман оңой болот. Беш Баягычы деп айтып туура жооп бериптирсиздер, азаматсыздар дейли. Ал эми азыр болсо биз кийинки команда менен ойнойбуз. Ал эми азыр болсо красавчиктер оюнду ойнойт. Канат Шабданбеков табат, бизде Шумкар аны айтып бергенге аракет кылат. Анда эмесе 90 секунд убакыт берилет сиздерге дагы, кеттик. Тара тара тай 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 та тай тай тай. Аты, аталышы. На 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 на. Бишкегиме жаңы гүл. Бизде «Молодая гвардия» бар. Ошо сыяктуу эле, ошого окшош. Эмне бар? А биздин эстелик бар да. Жок, ошого ошондой көчө, ошондой көчө. Ошондой эле көчө. Дагы бир. Дзержинка. Кыргызчасы. Кыргызчасы. Жаштык бульвары. Ооба. Жаштык бульвары. Кетти. Кийинкиси. Кийинки. Бизде жок, Москвада бар. Түшөсүң, поезддин дагы Метро, жер асты. метро, Ооба. Кийинкиси. Шаарды карайт. Шаарды кайсы министрлик карайт? Шаарды, Бишкек шаарын. Бишкек шаарынын тазалыгын. Тазалык министрлиги карайт. Эме, Курман ыраазы болсун. А, Курман айт. Курман ыраазы болсун айтып алган кишичи. А, эме, депутат. Филармониянын маңдайындагы мекеме. Филармониянын маңдайындагы чоң мекеме. Национальный. Канат. Филармониянын маңдайында эмне бар? Филармониянын маңдайында. Шаарды билбейт бул. Министерство. Кийинки. Кийинкиси. Эмнеде? Кийинки, кийинки. Кийинкиси. Короче, бирдемкелерди куюп, аралаштырып. Убакыт бүттү, убакыт бүтүп калды. Мериям. Лаборатория. Мэрияны таппай койдум. Курман айтты. Бул жерден жашырылгандарда сиздер болгону метрону тапты. Метрону. «Жаш гвардия». Жаш. «Жаш гвардияны» дагы аягына чейин айта албай койду. Жарымын айтып, жарымын. Жарымын айтып, жарымын алда таба албай калды эсептелет. Ошондуктан Жаштык бирөөнү бульвары. гана тапты деп бул жерден эсептейбиз. Мэрияны жакшы эле жардам бергенбиз, өзү таба албай койду. Ал эми азыр болсо мына ушундай оюндан кийин кайрадан бизде борсоктор командасы алдыга чыкты. Көптү тапкандыгы үчүн 2-0 эсебинде борсоктор алдыда, азаматсыздар, кол чабуулар. Ал эми биз болсо кийинки оюнубузга кезек беребиз. Достор жаныбызда келип калса, алардан биз дайыма жардам сурайбыз. Азыр дагы биздин жигиттер досторго жардам сурайт. Ал эми азыр биздин кийинки рубрикабызда борсоктор командасы менен красавчиктер командасы досторуна байланышка чыгат, болгону дагы өздөрү каалаган досторго эмес. Бул жерде азыр борсоктор командасы, красавчиктер баштай берсинби азыр? Мындай кылбайлыбы: сиздер бир тамга айтыңыздар буларга, ошол тамгадан башталган контактка кирип чалыш керек. Бизде экранга суроо чыгат, бир эле суроо. Ошол суроонун үч варианты бар, окуп, бир мүнөттүн ичинде жообун алышыңыздар керек. Эфирде экениңиздерди айтып эле коюңуздар, ар кандай сөздөр чыгып кетпесин. Кайсы тамганы айтабыз? Токто азыр. А да көп го. А да көп да, кайсы да жок. Ч деп айтайын. Ичкертүү белгиси деп Ч койсун. деп. Ч тамгасы. Ч тамгасынан. Жети деп эле, 7-декабрь деп число ну сохранить да, заметка. Ч. Ч тамгасы. Турган нерсени айткылачы. Ч. Ч тамгасынан эми Чыңгыз дегендер бар да, карап көргүлө. Чынара. Айылда дос Экөөңөр тең балам бар. карасаңар болот. Чалсам эле сөгүнөт да азыр. Азыр бизге экранды суроону чыгарып берип койсоңуздар, мына ошол суроону окуп, үч Сенде барбы? варианты менен айтып бересиздер. Мынакей, суроо чыкты. Деп жазып атпайбы. Кимге чалабыз? Жалаң клиенттер экен да, меники Чынара эжелер. Мейли, эжелер болсо деле чалса болот. Чыңгыз байке. Эмне кылып жообун угуш, суроо билиш керек. Э, ч эмес, башка эле бергилечи, жок экен бизде ч. Интернеттин салмагы болгондо? К. К. Салмагы экен, кадимкидей эле салмагы чыгыптыр, бул интернетте бар. К деген толтура. Кимге чалабыз, Шумкар? К. Барбы мындай? Канат Шабданбеков. Грамотный достор жок, менден башка грамотныйларчы. Бат баттан, убакыт өтүп атат. Ошондо суроо: интернеттин салмагы канча? Необычный Мен суроо. Кга эмес, чга чалбаймынбы же к? А, кетти. Чыга чалыңыз анда, Шумкар. А, сен чалбайсың, мен. Чыга чала бересиңби? Ошондо тиги айтыш керек э? Тиги досу айткан жооп керек да бизге. Могу 150 гига деген. Грамм, бул грамм. Башка ушуну табыш керекпи бирөөсүн? Э, интернеттин салмагы канча дейт. Келиңиз, азыр, Шумкар, кимге чалып атасыз? Чөкө братка. Ага, үнүн чоңойтуп коюңуз, анан Чөкө брат. микрофонго жакыныраак кармап алыңыз э. Бир мүнөт эле убактыңыз бар экенин айтыңыз, түшүндүрүп э, анан бул жакта окуп бериңиз. Алло, мен эфирдемин азырчы, эфир кетип атат, бир эле мүнөт убактым бар. Интернеттин салмагы канча? Асы 100 граммбы? Грамм. 100 грамм, бсы 50 грамм, всы 200 грамм. Бир эле убакыт бар, Чөкө айке. Я деп койсоң. Алло. Чоң үнгө койдуңузбу? Ооба. Уккан жок ал, болбой Уккан калды. жок. Басылып калыптыр, башынан чалайын э. Мен чалып Бир берейин да. мүмкүнчүлүк, бир мүмкүнчүлүк. Болбой калса, сиздерде балл жок болуп калат. Үнү чыкпай аткандай сезилип атат бизге. Сен да чаласың. Алло. Алло. Мен чалайынчы, кга чалып атам азыр. Жок, кыга. Болду, өчүрү. Кыга чалганга болбойт. Бул сабакта окшойт. Түшүнүктүү. Жок, Баягы биздин өзүбүздүн эле вариант болсо болор же бир только достордун эмеси керекпи? Чалганга мүмкүнчүлүк жок болуп калды э. Өзүңүздөрдүн жообуңуздарды айтып көрүңүздөр. Канат, интернеттин салмагы 50 эмеспи эң кичине? Билбейбиз. Иә. Жок, 100 го дейм. Келиңиздер, акыркы жооп, сиздердин убакыт алып атасыз. Бир, бир, эки, үч, 50 экен. 50 э. Анда интернеттин салмагы канча деген суроого досторунан эмнегедир жооп ала албай калдык. Өздөрү жооп беришти, жок, болбойт Ал азыр. деле билбейт го дейм, ал брат. 50 грамм деп жооп беришти. Интернеттин салмагы бар экен да, көрсө. 50 грамм экен. Азамат, сиз туура таптыңыздар. Кол чабуулар. Чалып коелучу, биз деле бир нерсе. Анда эмесе биз болсо кийинки оюнчуларыбызга кезек беребиз. Борсоктор, борсокторго сиздер кайсы тамганы айтасыздар? Борсокторго. Ю, Юсубаев байке. Ю жок да бизде. Мягкий знак деп кой. Фдан берели. Ф барбы? Э, менде Филипп Киркоров эле чыгып атат жана орус. Дагы ошого Мишабы? Фото дейт. Ага түшүндүрсө эле. Фируза О, жеңге. Фируз. Ф бар бекен? Фокусник алды эмеби? Фокусник. Анда бизге суроону чыгарып берип коюңуздар. Биз фокусникке чалабыз э. Өмүрбек Андарбеков байкеге түштүм. 2020-жылы канча компьютер интернетке туташтырылат? Алло, салам алейкум, байке. Бул мен, Нургазы тамада, эфирде элем, сизге түшүп калдым чалгандачы. Суроо, бир мүнөт бар, батыраак жооп берип коюңуз. 2020-жылы канча компьютер интернетке туташтырылат дейт. Асы? Асы 15 миллиард. 2020-жылы канча компьютер интернетке туташтырылат? 15 миллиард, бсы 30 миллиард, вс 25 миллиард. 25 го. 25, акыркы жооп 25 э? 25 дейт. Чоң рахмат, байке, сиз эфирде эле. Мына ушинтип жооп берди. 2020-жылы канча компьютер интернетке туташтырылат деген сурообуздун жообун 25 миллиард деп жооп берди. Азамат кол чабуулары туура тапты. 2020-жылы 25 миллиарды туташтырылат экен, элестеткиле. Мына ушундай. Ал эми азыр болсо биздин упайларды эске салып коелу. Борсоктор командасына үч упай, сиздерге бир упай болду. 3-1, кол чабуулар. Впереди. Ал эми азыр болсо бизде кийинки рубрикабыз бул «Кантские львы» деп аталат. Азыр түшүндүрүп берем, биз баштадык. Ал эми «Халва шоу» уланууда. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер сыналгыңызды которо элек болгон болсоңуз, анда азаматсыз дейли, анткени сиз бизди көрүп жатасыз, кызыктуу эфир болуп атат, оюн уланып атат. Ал эми бизде борсоктор жана красавчиктер деген эки команда бар. Мына ушул эки командага азыр кийинки биздин оюнубузду тапшырабыз. Кадимки эле Кант шаарын билебиз да, баарыбыз эле Кант шаарын билебиз. Ушул Кантта жылга фестиваль өтөт экен. Ал жерде бир нерсени жарнамаласаң, мыкты жарнамаласаң, ушул фестивалга катышуу мүмкүнчүлүгү бар экен да. Ошондуктан сиздерге дагы мына ушул мүмкүнчүлүк түзүлүп калышы мүмкүн. Азыр сиздерге мына ушул колумда турган эки буюмду берем. Мына ушул буюмдарга сиздер мыкты жарнама кылып берген болсоңуздар, анда ошол фестивалга сиздерге жолдомо. Жыйынтыгын ким чыгарат? Жыйынтыгын бул жакта атайын бизде комиссия бар, ошол жактагылар отурат. Буга 5 мүнөт убакыт берилет. Сиздерге кадимки эле скотч, сиздерге калькулятор. Скотчту жарнама кылабыз ушунда. Ооба, жарнама кыласыздар, жазасыздарбы, актерлук чеберчилик менен аткарып бересиздерби, өзүңүздөр каалагандай. 5 мүнөттүк убакыт берилет. Ал эми сиздер аны жазганга чейин бизде жарнамалык түрмөк бар экен, ошону көрүп алалы. Анда эмесе биз «Халва шоуну» улантабыз. Ал эми бизде борсоктор менен красавчиктер ат салышып атат. Экөө азыр колдоруна предметтер берилген, буюмдар берилген. Ошол буюмдарды мактап жактап жарнама кылыш керек. Анда кайсыл командадан баштайбыз? Красавчиктерден баштайлы. Борсоктордон баштайлы. Борсоктор, силерден баштайт экенбиз. Макул, анда красавчиктер даяр экенсиздер. Анда Канат, баштай бериңиз, бул камерага иштейсиз. Сизди биз уккандан кийин ушуну сатып алгандай болушубуз керек да. Баштай берелиби? Баштай берели. Эгерде аялыңыз тынчсызданып жатса, кайра баштайлы. Эгерде аялыңыз тынчсызданбай көп сүйлөп жатса, анда скотч келет жардамга. Кошунаңды уру тутпа, чөнтөгүңдү скотчтоп. Эгерде такаңыз түшүп калса, анда ибуфен эмес, скотч келет жардамга. А эгерде кокустан айрылып калса, түшүндүм, ишендим. Эгерде айылга барып кийимиңиз чаң болуп калса, ал эми жайында ысып, кыйналып, тердеп жатсаңыз, футболка кийсеңиз да жардам бербей жатса, анда шугарингке жардам берет. Кыйкырып. Болду. Скотч. Айтамын гана, Кыргызстанда болуп жаткан скотчту скотч алыңыздар, достор. Кол чабуулар. Красавчиктер командасы. Бирөөсү айтып берип, бирөө актер чеберчилигин көрсөтүп өттү. Жакшы, жакшы дейли. Анда эмесе Утулдук биз. Анда эмесе борсоктор командасы, аракет кылалы. Сиздерге калькулятор берилген. Нургазы, бул камерага иштей берсеңиз болот. Жардам берип турайм. Карызга акча алып кеттиби? Карызың канча экенин билбей атасыңбы? Анда биздин калькулятор жардам берет. Даярданбасаң ошол да. Калктын санын санаш үчүн калькулятор керек биздин депутаттарга. Калькулятор, мыкты калькулятор. Алып сатсак, эч ким албайт. Ишилдеп аткан жардам бербей. Канча сом сатып атасың? Биз акча берели, реклама кылбайлы. Сен, доске, тамада эле болчу сен. Сиз кыласызбы же болдубу? Мектепте начар окусаңыз, анда калькулятор келет жардамга. Ошентип ура берди. Математикадан эстей албасаңыз, 10го 10ду кошконду билбей атасызбы? Анда калькулятор жардам берет. Точно жардам берет экен ал. Клиенттен 9 десең. Сиздердики аяктадыбы? Клиенттен Болду, бир тойду э? 300 долларга сүйлөшүп, 5000 сом задаток алып коюп, канча сом аларыңызды билбей жатсаңыз, анда калькулятор келет жардамга. Кол чабуулар, борсокторго дагы кол чабуулар, азаматсыздар. Эки командага тең бирден балл берилди жана ошону менен 4-2 упайы мына ушундай балл болду. Аракет кылбай эле коебуз. Отура бербей, жаман көрөсүз. Все, скотч өтөт ал. Кол чабуулар. Анда эмесе азыр биз «Читай по губам» деген оюнубузду ойнойбуз. Оозубуз менен биз сөздөрдү табышыбыз керек да. Баштайлыбы? Баштайлы. Калбошоону баштайбыз. Борсоктор командасы оюнду баштаганы отурат. Ал эми адаттагыдай эле, бул учурга чейин көбүбүз эле көргөнбүз, оозубуздан сөздү чыгарып беребиз дагы, бирөөсү табыш керек. Ал эми бирөөсүндө кулакчын болот, кулагында музыка жаңырып турат, эч нерсе угулбайт. Экранга чыгып турат, улан, сөздөр. Сиз Нургазыга айтып берип турасыз. Болушунча үнүңүздү акырын эле чыгарып, оозуңуздун баягы учу менен эле кыймылдаңыз, угулуп калышы мүмкүн. Анда, Нургазы, тагына бериңиз. Сизге эчтеке угулган жокпу? Эчтеке угулган жок, э? Анда баштай берели. Бизге биринчи сөздү чыгарып берип койсоңуз. Йо. Арыктакты суу. Арыктагы турчу эми суу. башында. Бөлүп бөлүп айтсаңыз болот, үтүрлөр бар. Арыктагы суу. Акырыныраак. Ак чүч. Арыктагы суу. Ак суу. Арыктагы. Акиташ. Арыктагы. Акын. Арыктагы. Актан. Арыктагы суу агат. Арык. И арыктагы. Арыктан. Арыктагы суу. Арыктагы суу. Аккан арык. А кебетең сен, арыктагы суу. Арыктагы суу. И агып шаркырап. Бийчи. Эсинин баары эле бийчиге эле бир да. Агып шаркырап. Арыктагы суу агып шар. Акырын, акырын. Арыктагы. Арыктагы суу. Агып Угуп шаркырап. калды, угуп калды. Агып бүттү. Арык шаркырап. Астыга кетти. Агып шаркырап. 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 Китеп. Ши а шаркырап. Шаркырап. Түшөбүз. Кылым карытар бир. Э, шыдан баштап атпай, жинди шаркырап. Жактан ары бир чалып. Алмашып алса. Шаркырап. Жыргал. О, фото жыргал. Үйлөнгөн боюнча эле жер шок болду. Убакыт бүттү. Бүттү. Убакыт бүттү, 90 Жооп секунд бере. берилди. Мен айтып атам, агып шаркырап десем, кайда түштү бийчи дейсиңдер сен. А, мен бирден сөз Бул экен дедим да, жерде- мондай улантыш керек деп айтпайсың. Ооба, бул жерде сүйлөм, бирок ар кандай түзүлгөн сүйлөмдөр болчу. Бул жерде арыктагы суу агып дегенди тапты, э? Шаркырапты тапкан жок. Агыпты. Суроо тапты, үч сөз тапты. Үч сөздү тапты, арыктагы суу агып. Бизге ар кандай сөздөр да чыкты, Нургазы. Эми Бийчилер жөнүндө. Кармап аткан билинди, бийчи деп. Мындай Айда бир бийчи кат бар да, деп. бийчи жок беле. Жок, монтип атпайсыңбы сен? Агып шаркырап дедим го мен сага. Түшүнүктүү. Ал эми азыр болсо Жыргал, э? кийинки биздин красавчиктер менен ойнойбуз. Халва шоудо красавчиктер оюнга келди. Азыр болсо Шуңкар кулагында музыка болот. Канат болушунча айтып берет, э? Анда эмесе мен музыканы койдум. Угулган жокпу сизге? Угулган жок окшойт. Анда эмесе бизге биринчи сөздү, сүйлөмдү чыгарып берип койсоңуздар. Баштадык. Убакыт бар. Жөн эле кой. Утулдук дейсиң. Өзүм окуп алайын. Ручка. Сен, дос, оозуң менен айтып бериш керексиң. Катчы. Кат жазасың го. Салам, достор. СМ. Бүгүн кат жазасың. Илгери, те илгери кат жазчы. Катчы. Оозуң менен айтсаң. Катчы. Кат. Катчы. Кат. Чы, катчы. Жөнөтөт. Катчы. Катчы. Ылдам. Бат. Ылдам. Ылдам. Тез. Сулуу. Кат. Сулуу. Айтып эле Ылдам. берсең, айтып эле берсең. Ылдам. Ылдам. Ылдам, ылдам. Катчы. Катчы, ылдам. Ылдам. Акырыныраак. Сулуу. Акырыныраак, оозуң менен эле айтып берсең көбүнчө оозуң. Боёнот. Сулуу. Сулуу. Сулуу, даамдуу. Мощный. Даамдуу. Даамдуу. Кукуруку, кукуруку. Короз. Тоок, тоок. Тоок. Гриль, айланып пышат. Гриль, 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 тоок. Акырыныраак. Тоок. Гриль. Гриль, гриль, гриль. Окшоп, окшоп. А? Окшоп, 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 алып тур, а деп койсо. Окшоп, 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 окшоп. Экөөбүздүн чачыбыз окшош экен, э, экөөбүздүн Убакыт чачыбыз. бүттү. Убакыт бүттү. Окшоп, окшоп. Убакыт. Ким сүйлөп атат? Иә. Ким сүйлөп атат? Какта? Мына. WhatsApp немелер кетип калды. Жок, кандай сүйлөп атат? Бирөө жаман сүйлөп аралашып кетти да. Айпери, үйдүн ключун сен алып кеттиң. Биз болсо кийинки оюнубузду чыгаралы. Бул жерде катчыны тураптатты, э, кайсы дегенди айткан жоксуң. Ылдам, сулуу. Даамдуу. Даамдуу, тоок, грилге деген тапты, окшопту музыканы өчүргөндөн кийин тапты, э. Жок. Жок, мен. Мен өчүрүп коем. Бул жерде эки, төрт, беш, алты сөздү Красавчиктер командасы таап алышты. Чындык бар экен. Ошону менен Ак ыйлеп. Эки командага бирден упай деп койбойбу. Ошентип азыр Красавчиктер командасы 3 балл, ал эми 5 балл. Борсоктор 4 баллга ээ болушту. Кол чабуулар. Ал эми азыр бизде дагы бир оюнубуз калды. Бул чындык жана калп деген оюнубуз. Биз баштайбыз. Биз болсо калбашоону баштайбыз. Ал эми бизде Борсоктор менен Красавчиктер конокто. Борсоктор командасында Нургазы Казалиев, Улан Шайлоевдор бизде конокто, туура айттым, э? Ал эми Красавчиктер командасында Шумкар Абилов жана Канатбек Шабданбековдор. Кол чабуулар. Туура айттымбы? Анда эмесе азыр чынбы же калппы деген оюнубуз башталат. Бул жерде сиздерге мындай карточкалар берилет. Бул карточкалардын аркасында калп же чын деп жазылуу. Сиздер муну көрбөй аласыздар менден. Экинчи командага да көрсөтпөш керек. Силер калпталдыңарбы же чындалдыңарбы, экинчи команда да көрбөшү керек. Анан отуруп, ошону алгандан кийин, эгерде чындыкты алган болсоңуздар, чын бир окуя айтып беришиңиздер керек. Бул жар силер ошол чын экенин же калп экенин табыш керек сиздердин айтууңуздар боюнча, э. Балким, атайын дагы алдашыңыздар мүмкүн. Калп болсо, калп айтасыздар. Сиздерде деле ошондой, э. Турасың го сен. Оюн түшүнүктүү болдубу? Короче, мен калпты алдым да. А мен айтып берем калп. Өзүнүкүн таап алды окшойт. Калпты айткандан кийин, анан кийин булар, а бул чын десе, булар анда таап албай калды. Таба албай калат. Калп десе, таба алган болот, э. Анда эмесе келгиле. Баарыбыз бирден окуябы? Бир деле. Ооба, бирден эле, каалаганыңарды алсаңар болот. А, все, все, все. Сага да көргөзбөйм да. Жок, көрсөтөсүңөр. Ошо бир команда бир деле алат. Командалар азыр карточкаларды Явно биримди да. алышты. Красавчиктер жана бизде Борсоктор. Анда эмесе биздин командалардан Борсоктор командасы даяр экен. Анда сиздердин окуяны угалы. Ким айтат? Мен айтып берейин. Нургазы. Мен той сферасында жүрүп, тойдон нан таап аткандан той сферасында айтып берейин, силерге түшүнүктүү болсун. Ушундан 4 жыл мурун той алып бардык, бир үй бүлөнүн тоюн алып бардык. Той аябай жакшы өттү, кудайга шүгүр. Ошол той ээси 10 ай, бир жыл мурун кайра чалды: «Нургазы, сенсиң, монча числодо той алып барасың, билесиң, билесиң, ушундай бүттүк, баягы жашоо окшошпой калды, экинчи аял алайын деп аттым эле». 2 жылдан кийин. 2 жылдан кийин кайра эле ошондо өзүң алып барып бер деди. Ошо эринбей үйүнө чейин кайра барып, колунан бекем кысып: «Мыкты жигит экенсиң, аял алмаштырсаң дагы тамада алмаштырбайт экенсиң», — дедим. Ошондон кийин экинчи тойду өттү. Экинчи той жакшы өттү. Бала да тамашакөй экен, келип, той бүткөндөн кийин ыраазычылыгын берип. Сүйлөшкөн сумманы берип, кудай буюрса, Нургазы, үчүнчү аял алсам да сени чакырам дейт. Э, кудай сактасын, оозуңа таш, токтотчу мени деп. Арадан 6 ай өттү, кайра чалды. Анан мен Уланга чалдым. Этиги чалып атат кайра деп коркуп, трубканы алсак, көрсө, бир тууган карындашынын кыз узатып экен. Ошондон кийин ойлоп калдык, баягы кыргыз элинде кандай кудай насип кылса да, ар бирөөнүн тою болсун. Ошол калппы же чынбы? Калп. Менимче, чын эле. Анткени бул экөө башында СМС жазып, ошол нерсени эстеп, ушуну айтпайлыбы дегендей кылып эме кылды да. Балким, тойдо айта турган сөзүдүр тамашалуу. Аял алмаштырсаң да, тамаданы алмаштырбайт экенсиң, молодец дедим депчи. Анан Давай, экөөбүз бул чыга кетели. Жок, калп, калп. Жок, 90 айтайлы, ким утат экен, бирок сен айтасың баары бир. Бир, эки, үч. Анда сиздердин жооп калппы же чынбы? Калп. Калп. Калп деген жооп болду. Сиздердики жообуңуздар бул чын болчу. Чындап эле ошондой болгонбу, э? Чындап эле ошондой болгон. Азыр биз деле бир окуяны айтып Айтпай эле коеюн. Айтпай эле коелу эми, кеминдиктер да. Ал үй бүлөнүн ата энеси да келип, постоянно тойго келген сайын күлүп жүрөт да. Насаа. Бул чындык окуя. Бирок ошол сөздөрдү чындап айткансыңар, э? Аял алмаштырсаң да, тамада алмаштырбайт экенсиң. Үйүндөгүлөр Бул да. болгон окуя. Болгон. Мындай бул нерсени да тойдон деле айта беребиз. О. Шабдан туура айтты. Жакшы, туура эмес болуп калды, э? Туура эмес. Эми сиздердин окуяны угалы. Красавчиктер командасы. Башта, Акмат. Сен айтасыңбы баягы эмне? Баягыны? Экөөбүз күндө чогуу жүргөндөй. Коё тур. Көрүнүп аткан жокпу? Батырактан, э? Так. Красавчиктер командасы катуу даярдык көрүп. Келиңиз анда, Шуңкар, айтып баштасаңыз, батырактан болсо. Мен Жакшы болот эле. айылда жүрөм. Айылда. А, бул калп бул. Жок, айылда мен шаардан айылга барганда, бизде айылда деген уйлар тээ полянын четине байланат да. Анан деген бир күн өзүм түнкүсүн корком. Корккондон кийин ушундай катуу корком, корккондо дачы кичине бир шытырт десе коркконго кош көрүнөт болчу. Анан уйду саадым мен. Үйдө башка саай турчу жок, мен уй саайм, жакшы саайм сааганда да. Анан уйду саап бүтүп Уй саасы мүмкүн. Эми айтайын азыр. Уй саап бүтүп, анан уйду жетелеп келатам. Келатсам, артыман бирөө басып келатат. Көрсө, уй экен. Жок, көрсө, бука экен да. Эмне, уюмду алып кетип атасың? Анан дагы мындай келатам да, келатсам, дагы артыман келатат. Э, бул калп. Баары бир. Окуябыз бүтүп албыз. Мен айтып берейинчи, мен. Жок, мен айтам, баары канча, эки балл аттабыз. Сен уй эле саап атасың. Келиңиздер, батыраак, убакыт чектелүү бизде. Окуя көбүрөөк да же сразу жооп айт? Жок, мен эле айтып коеюнчу. Мен бүтүрө берем ушуну. Анан Үй болуп атабы ушул окуя? Ооба, кечинде, баягы шам. Караңгыда, э? Ооба. Жок, караңгы эмес экен. Ооба, караңгыда. Жок, караңгы жок, шам болуп калган да. Баягы караңгы, жарым караңгы, жарым күндүз болуп турган. Эшик көрүнбөй калган бирок кой. Ошол учурда эч ким жок. Баягы звуктар дагы Шытыр шытыр. Точно угулат го мындай, ай дегенде. Чөбөлөр алар. Анан бакалардын чыр чыр шерткелердин кыйкыргандары. Анан үйдү жетелеп келе. Жок, айта эмес. Бул калппы, чынбы бул айткан? Же чын эмеспи? Өзү айтты, караңгыда коркуп атам деп. Сен жиндисиң, караңгыда уй саап. Кечинде сайт да, уйдар менен сен эртең менен сайсың. Кезүүдөн келгенден кийин сайт да, анан сүт өткөрөт, анан тиги сүт келген менен саат 6-5терде эле келет. Артынан ээчиген не то болуп калган, бука ээчип. Жок, уйду жетелеп баратсам, артыман бирөө ээчип келатат дейт. Балким, ит ээчип келди, балким, бирден. Жок, анан ээчиген эмне кыласың, калп бул. Өзү корком деди, караңгыда шытыр мытыр болуп кетсе, анан кийин. Коркпойт бул. Бирок могу уй саабайт да. Вот точно уй саабайт, мына сайт уй. Келиңиздер анда, силердин жооп калп дейт. Бул баягы психологический атака болчу. Уйду мен саап, анан кийин артыман бирөө чуркап келаткандай болду да. Анткени мен ушундай баягы коркконуман Жок, чын титиреп, анан артым карап, мындай артым карап жетелеп кетем, артымда басты да. Басканда көрсөм, мен ушундай корккондугуман саап бүтүп эле уйдун бутун, тушалган бутун чечпей коюп туруп, байкуш уй артыман деп келаткан экен. Мен Түшүнүктүү, сиз карточкаларды көрсөтүп койгула, карточкаларды көрсөтүп муну койгула. Мен Бул чын болчу экен, таппай калдыңыздар. Баягы башымдан Катеп эметип атсаң. Борсоктор. Бул жак, билесиңер да, актер э. Мен психологический атака кылдым, ошон үчүн сага берген жокмун. Халба шоуну улантабыз. Ал эми красавчиктер командасы дагы, борсоктор командасы да таппай калдыңар э, таппай калдыңар э. Таптык. Эки команда тең бири бирин таппай калышты. Демек, бирден балл боюнча калат дагы, 5-4 эсебинде мурунку балл боюнча калат. Ал эми азыркы биздин кийинки оюнубуз бул «Жылдыздарды табабыз» деп аталат. Баштайбыз. Анда «Жылдыздарды табабыз» деген оюнубузга кезек келди. Азыр борсоктор командасы даярданып турат. Бул жерде Нургазы табат экен, Улан айтып берет э. Бул жактан жылдыздардын аттары чыгат. Сиз ошонун атын айтпай эле, адаттагыдай эле жакындатып айтып бергенге аракет кылышыңыз керек. Анда эмесе биринчи жылдызды чыгарып бериңиздер. Эң жаман көргөн оюнчу. Каякта? Месси. Ай жаркын деген ырдаган ырды. Сыймык Бейшекеев. Давай. Поженимся. Ошону ким алып барат? Лариса Гузеева. Сен эме, а я и не знал, что любовь может быть жестокой, я за тебя умру. Жана сен өзүң эметпедиң беле, ф? Филипп Киркоров. Айтып айтканга болбойт. Кийинкиси. Жан, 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 жолуктум. Кыз Бурак. Ошондой тамашалап ырдачу эмес белек, жан, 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 на на. Жан Клод Ван Дам. Улуу агайыбыз, ак кемен жаратылган, ак кеме, биринчи мугалим. Чыңгыз Айтматов. Сунамыр десте. Бек Борбиев. А я хочу, а я хочу опять. Сатонов. Өткөндө кайрымдуулук концерт келгенде кички бала келбеди беле, монтип монтип бийлеп, даң даң даң, артынан Лема братан чыгып туруп, турап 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 эметпеди беле. Атай Өмүрзаковбу? Жок, ошону бир эле Америкага барып келген. Велбе тобу, атын билбейм. Жок, эме, кийинкисин айтар. Убакыт бүттү, убакыт бүтүп калды. Бизге болсо негизи 10у жашырылган, бирок анын сегизи туура табылды. Бул тогузунчусу болчу. Сегизди туура тапты. Борсокторго кол чабуулар, азаматсыздар дейли. Ал эми бизде болсо келип отуруп калгандар красавчиктер. Шуңкар табат экен, Канат жашырат э. Анда эмесе биринчи жылдызыбызды чыгарып берип койсоңуздар. Батыраак, батыраак. Жана Кыргызстандагы эң модель. Асыл Молдокматова. Туура. Кара кечен директору. Кара кече, кара кече, кара кечен. Кара кечен. Мотуев. Аты жөнүнөн бери э. Нурлан Мотуев. Кыргызстандагы эң дүйнө жүзүндөгү мыкты, эми Кыргызстан дүйнө жүзүндөгү Мыкты эмне, модельби? Эме, ырчы, дизайнер, стилист. Дүйнө Сен ушундай боло бересиң деп берет го, ушундай өзүнчө эле мандайсың го деп мындай. Эме, дүйнө жүзүндөбү же Кыргызстанда элеби? Дүйнө жүзүндө. Кийинки. Дүйнөлүк кийинки. Кийинки. Батыраак, батыраак, Канат. Мотуевдин окшошу, тиги Россиянын саясатчысы. Жириновский. Кыргызстандагы эң баягы популярдуу айым. Инстаграмды качать эткен ырчы. Анжелика. Дүйнө жүзүндөгү мыкты ырчы. Майкл Джексон. Бийчи десең, ырчы деп. Кыргызстандагы эң мыкты сүрөтчү, азыр жок сүрөтчү, актер. Гапар Айтиев, Сүймөн Чокморов. Кетти. Актерни кошкондон кетти, кетти. Чачы кыска, аппапак бар го, биздин сүрөттөрдө илинип турат го, дүйнөлүк стилист, чачы кыска, өзүнчө эле мындай. Кийинки батыраак. Миллионы, миллион алых роз. Эме, Пугачева. Унутуп калгансың. Кийинки анда. Убакыт Кыргыздын бүттү. ырчысы Нурлан Лашип. Ал эми жогорудагы биздин «Жылдыздар табабыз» оюнубузда «Красавчиктер» командасы жети жылдызды табышты. Ошону менен бизде «Борсоктор» командасы алты упайга ээ болду жана «Красавчиктер» төрт упайга ээ болушту. Кол чабуулар, азаматсыздар дейли. Ал эми бүгүнкү оюндун эсебинен «Борсоктор» командасы алдына чыкты. Уткан командага бизде мына ушул Золден Юнайтед Барс дегенге барып пицца жеп келсеңер болот экен. Кол чабуулар, азаматсыздар, «Борсоктор». Ал эми биздин «Красавчиктер» командасында кур кол кетирбейбиз. Сиздерге фитнес залга барып келүүгө мүмкүнчүлүк бар, экиден беребиз сиздерге. Ошондо Кол чабуулар. фитнес залды могу экөөнө бериш керек, наоборот, семирет бул экөө. Жок, кийинкисинде борсок эмес, бөлкө нан болуп келет. Буну барып маршрут келебизби бесплатный? Ооба. Бир жолудан барсаңыздар болот экен, экиден бердик. А бир эле жолу барсак болобу? Могу барып. Ошондо экөөңүздөр төрт жолу барасыздар да. Куттуктайбыз. Оюн жактыбы сиздерге? Шоу жактыбы? Жакшы экен. Ал эми бүгүнкү биздин «Халва шоунун» конокторун дагы бир жолу эскерте кетели. Тамада Нургазы Казалиев болду жана музыкант Улан Шайлоев, экөө «Борсоктор» командасы болду. Ал эми «Красавчиктер» командасында Шумкар Абилов, актер, блогер жана пранкер, тамада Канатбек Шабданбековдор болду. Ыраазычылык билдиребиз. Ал эми келиңиздер, баарыбыз өйдө турабыз, өйдө турабыз. Кийимин жаңырабы азыр? Бизге музыка коюлат, болушунча бийлейбиз. Eagle Double G. Da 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 da.